Бокс боюнча спорттун чевери. Кыргызстандын чемпионатынын 7 жолку. Дүйшөнкул Шопоков атындагы эл аралык турнирдин 5 жолку чемпиону. Бокс боюнча кыргыз курама командасында 10 жыл эмгектенип, бүгүнкү күндө машыктыруучу болуп келе жаткан Медер Мамакеевдин Алга бокс залынын тарых таржымалы жөнүндө кененирээк сөз кылалы. Мен бокс залын ачуу планым ойлонуп жүргөнү менен кыял боюнча калып калабы деп ойлочумун. Бирок атене, бир тууган, жоро жолдош, жакшы саналаш инсандардын жардамы менен кыялым ишке ашып отурат. Багытың түз болсо, барар жериң көз ирмемдеп бекеринен айтылбаса керек. Мына бул бош бөлмөнүн ичин бокс зал кылып ачууга бел байладым дейт Медер. Бул бөлмөнү ачууга кандай эрк, оңбогондой каражат талап болоорун айтпаса да белгилүү болуп турат. Бирок көкүрөктө көксөп турган кыял кытыгылап, акырындык менен алгачкы иштер башталды. Кендирди кескен тыйындын тартыштыгы, кабырганы кайыштырып, улам бири болсо бири болбой, бирин тапса бири таппай, кыял менен каражат алышып, натыйжада мүңгүрөп калбай, акырындап кыял арабасы кылдырап жүрө берди. Келечектеги чемпиондорду даярдай турган зал болот деп кыялдангандай ой чабыт токтогон жок. Медерди колдогон дос, тууган, агайнилер колунан келген жардам берип, Медердин демине дем, күчүнө күч кошушту. Арачалоодо Медер өзү баш болуп, курулуштун бардык түрүн өзү жасады. Электр жарыгын, сантехникалык системаны, жылуулук каражаттарын оңдоп түзөөгө кол кабыш кыла коюп, максатын ишке ашырууга эки көзү төрт болду. Эр эмгегин жер жебейт. Бүгүнкү күндүн каарманы болгон Медер Мамакеевдин эмгегинин акыбети кайтып, өзү кыялданган бокс залынын ачылышы болгон турат. Мына көптөн күткөн бүгүнкү Алга бокс залын ачтык. Буюрса көптөн бери мечти айтып жүрдүм эле бала кезден бери. Азыр эми силерди ушул зал менен тааныштырып чыгайын. Киргенде эле ушул жерге кирип, бут кийим чечип алмаштырат ушул жерден. Бишкек спорт школуна келген эки ринг келиптир. Ошонун бирөөсүн алып колдонуп турганга берди. Буюрса рингди түздөп, бир сыйра кемчиликтерин тартып, бекитип, тигип койдук. Олимпийский ринг бул бүт. Олимпиадада кандай ринг болсо, бул жакта дагы ошондой рингде стандартка жооп бере турган ринг болот бул. Бул рингди болсо Бишкек шаарынын департаменти биздин балансыбызга өткөзүп берген болчу. Андан кийин ушул Медердин залына, биз залын көрүп, ушул Медердин залына коюп берет да. Ушул жерде жакшы ийгиликтер болсун деп, келечекте Азиянын чемпиондору, дүйнөнүн чемпиондору, олимпиаданын катышуучулары чемпиондору болсун деп. Буюрса тренажерный комната болот. Бокска керектүү болгон бүт темирлердин баары ушул жерде болот. Тренировка тияктан чоң тренировка бүткөндөн кийин бул жака кирип качка берет темирлер менен. Теннис болот ортодо. Теннис ойнойт бокска керектүү реакцияны өстүргөнгө. Бул жерде куруу, түзөө, оңоо абдан кыйынчылык эле турду. Көп убакытты талап кылды. Анан көбүнчө ошол каражат маселесине келип такалгандыгына байланыштуу ушул Медер агай өзү, анан биз ушул балдар өзүбүз да көп жерлерин баягы усталарды жалдабастан эле өзүбүздүн колубуз менен кылганга туура келди. Бирок эң башкысы финишке жеттик, кудай буюрса. Анан эми үзүрүн убак сааты менен кудай буюрса көрөбүз. Анан эң чоң максатыбыз ушул жерден бир чоң чемпиондор чыгарсак, кыргыз элибиздин спорт тармагын көтөрсөк, колдосок, ошол спортчуларга бир жөлөк болсок деген эле ниет. Кийинки бөлмө бул чечинип кийине турган бөлмө. Шкафтарда болсо биздин өзүнүн айылдаш агам бар, Азамат деген. Ошол Азамат агам өлчөп берип, кесип келип көргөзүп кандай куралат деди. Калганын бияктан анан жанымда Баймырза деген чогуу залда тренировка кылабыз өзүм иним. Ошол экөөбүз Тилек деген иним бар, үчөөбүз баарын чогултук. Бул жак болсо эми чакан намазгана. Тренировка учурунда намаздын убагы келгенде кирип намаз окуганга ылайыкташтырдык болушунча. Аллахтан сураналы ушул залдан, ушул Медерден, Медердин жанында жүргөн шакирттери, ушул иштеген тренерлерден жакшынакай
балдар чыкса экен деген тилектебиз. Бул балдарга мындай да интеллект, ички дүйнөсү өсөт, жакшынакай зал болсо, бүт условия болсо, машыккандан кийин душка түшсө, анан баягы жылуураак, ыңгайлуу зал болсо, биздин балдардын келечектин өсүшүнө чоң өбөлгө түзөт. Андан кийинки комната болсо, туалет, душ, раковина. Муну болсо эми өзүмдүн атам, кайнатам тизип берди. Кафелдерин, пластиктерин болсо Алмаз деген досум, классташым бүт өзү коюп берди. Бияк болсо уборчутан комнатасы, бойлерлер, сууга кетчү трубаларды, бойлерлерди, душтарды бүт Мукаш деген агайыбыз бар. Ошол спонсор болуп ошол алып берди. Мен абдан чоң баа бердим Медерге. Аягына чейин чыгарды, ачты. Абдан көп күчү, убактысы кетти. Биз болушунча жардам кылдык. Колубуздан келишинче, но бирок көп жумушту өзү жазады. Максаты эми Кудайым буйруса, көп-көп чемпиондор, олимпийский чемпиондор чыкса, ошол максатты коюлам да, Кудайым буйруса. Тренерский комната өзүм ийгиликтерге жетишкен, мамлекеттен тренер болгонго разрешение берген сертификаттар, күбөлүктөр, чемпионатта Азияга, мирге катышкан, чемпионат Кыргызстанды уткан дипломдорум бир аз алып келдим эми. Буйруса балдарды ушундай кылып өзүм жолдум жолдоп менден дагы ашкандай кылып тарбиялап олимпиаданын медалы буйруса ушул жерге келебиз деген ой бар. Бүгүн аябай жакшы күн болуп атат. Бишкек шаары боюнча жакшы бир зал ачылып атат. Медер Мамекеев өзү дагы убагында жакшы боксёр болгон, Кыргызстандын көп жолку чемпиону, чемпионат мирге, чемпионат Азияга көп жолу катышкан жигитибиз. Мен каалап кетет элем, мен ушул жерден Кудай буйруса Азиянын чемпионат мирдин олимпиададан дин чемпиондор чыксын болбоду дегенде Медер өзү мындай кандай боксёр болгон болбогондо Медердей болгон боксёрлор чыгышына мен тилектешмин. Бияк болсо атайын женский кыздарга арналган өзүнчө балдардыкынан өзүнчө бөлүнүп кыздар чечинип кийинчи бөлмө кыздарга ошол өзүнчө туалет, биянда душ бар. Кыздарга өзүнчө туалет душу менен буйруса условия болушунча колдон келишинче кылдык. Медер башынан эле ошол кыргыздын спортуна күйгөн, кыргыздын жакшы чемпиондорун тарбиялайм деген аракети күчтүү болчу, кыялы ошол кыялдарын ишке ашууга аябай аракет кылды. Өзүнүн эрктүүлүгү, чечкиндүүлүгү менен ушул нерселерге жетип отурат. Өзү дагы Кыргызстандын 7 жолку чемпиондугуна болгондугуна байланыштуу ушундай балдарды өстүрүп чыксам деп тилек кылган. Анан акырындык менен ишке ашыралы деп ушул пландап баардыгын өзү аракет кылды. Мен болсо мотивация берип турдум. Тренировка бүткөндөн кийин бир сыйра терди кургатып отуруп, отжимания, пресс, гимнастика болот. Тренировка жакшы бүткөндөн кийин сөзсүз спортсмен чоюлуш керек. Ошондо балдар рингтегилерге мешет этпей, биякта өзүнчө дагы гимнастика кылганга мат бар атайын. Сыртта коноктор да келип күтүп калышты. Ошо ачылуу аш эмин буйруса баштап элдерди кийрейли. Ушул залыңыз ак жолтой болсун. Жакшы адамдар келип ушул жерден мен деген кыргыздын жерлерин көтөргөн жакшы инсандар чыксын. Bismillah, şu yerden dünya çempiyonu da çıksın. Бүгүнкү алга бокс клубтун атылышы менен
Жогорку кеңештин төрагасы Шакиев Нурланбек Турганбек иштин жана жалпы депутаттардын өзүбүздүн атыбыздан ушул жаркыраган бокс залынын ачылышы менен чын жүрөктөн сиздерди куттуктайбыз. Катышуучуларыбыз тренинг кылган балдар баарына ден соолук келип тургула, сачка айтып бергиле, жолдошуп туралы, ден соолугуңар болсун. Залыбыз ак жолтой чемпиондор чыккан зал болсун. Рахмат. Ушул жерден чемпиондор чыкты. Дагы бир сөзүм бар, биздин улуттук бокс федерациясынын президенти келип алды, командировкада ошол үчүн мага тапшырма берди. Ушу Кыргыз Республикасынын бокс федерациясынын атынан куттуктайбыз. Федерациянын атынан белектер келет, Кудай бурсасага дагы ийгилик сага. Рахмат. Мен ойлойм, ушу медердин балдары өтүп тарткан, өтүнүшкө болот. Ар бир тренердин өтүнүшү болот. Ошо Кудай бурушта сенин өтүп калдарың. Кыргыздын тилегин дүйнөдө көтөрүп жүрүшсүн, олимпийский игрде ушул жерден азиянын чемпиондору, олимпиаданын чемпиондору чыксын. Президентибиз дагы мындай спортту аябай колдоп берип атат да. Залдын ачылышына дагы ошо президентибиздин колдоосу бар, жардам берди ал киши дагы бул залга. Мен ойлойм, эми Кудай буюрса Кыргызстанда ошо спортко колдоо болсо, Кыргызстанды чет өлкөдө дүйнөгө тааныткан ошо спортсмендер. Аты айтып тургандай, атына жараша заты болуп, ак жолтой зал болсун. Алга чемпиондор, алга Кыргыздын эл жүрөк азаматтары, алга жаратман азаматтар, алга Кыргызстаным.